Кепил болгон киши айыпкерди качып кетпейт, иликтөө ишине тоскоол болбойт, сот процессине жана тергөөгө убагында келип турат деп жоопкерчиликти өз мойнуна алат. Эгер бул шарттар аткарылбай калса, мыйзам боюнча ага 10,000 сомдон 50,000 сомго чейин айыппул салынат. Кылмыш жана жаза кодексин өзгөртүү боюнча эксперттик топтун мүчөсү бул реалдуу эмес деген пикирде. Айыпкер кылган нерселер, аракеттер, мыйзамсыз аракеттер кепилдиктин штрафын баасынан жогору болушу мүмкүн да. Мисалга оор кылмышка айыпталган адам качып кетсе, иш токтолуп калат. Ал эми тигилер болсо штраф менен гана кутулуп кетишет да. Чогуу жашабаса, чогуу жүрбөсө, ал кантип алага кепил болуп бере алат? Мисалга түнкүсүн ал эмне иш кылып жүрөт, качып кетип атабы, же күбөлөрдү барып коркутуп атабы, турабы, ошондой эмнеге жооп бере албайт. Бул өзү мындай мындай карасак, бул реалдуу нерсе эмес да, реалдуу нерсе эмес. Бул жөн гана формалдуу гана кепил деп оформляция этилет, бирок бул формалдуу болуп эсептелинип калат. Эске салсак, 2013 жылы июлда мамлекеттик саясий кызматкерлер, муниципалдык кызматкерлер жана сотторду тандоо кеңешинин мүчөлөрү айыпталуучуларга кепил болуусуна тыюу салынган. Анткени ага чейин депутаттар кепил болуп берип, кесиптештеринен тарта кылмышкерлердин ана башчылары дегендерге чейин темир тордон сактап калган. Ал эми жөнөкөй жарандардын кепил болуусу калтырылган. Эксперттер азыр аны да жок кылууну сунуштаса, айрымдар аны жакташат. Мыйзамда коюлган бөгөт коюу чарасын түрү катары аны алып салуу туура эмес деп эсептейм. Потому что мындан сырткары дагы баягы башка жакка кетпөө жөнүндөгү тил кат алуу деле бул бөгөт коюу чарасынын бир түрү болуп калып атпайбы? Эгер жөнөкөй кол кат алуу менен чектелип калса, мында кепил болсо кишине баягы айыпкер деле ушул кепилге уят болбошум керек деп ал өзүнүн жүрүм турумун натыйжалуу жүргүзөт деп эсептейм. Азыркы кезде айыпкердин баш коргоо чарасын аныктоодо көпчүлүк учурда камакка алынат. Адам укуктарын эске алган юристтер күрөөгө акча койдуруу бир топ натыйжалуу дешет. Анткен менен 2014 жылы күрөөгө коюлган 7 гана учур болгон. Өтө аз. Мисалга баш коргоо жанагы следственный изоляторго алгандардын сандары абдан көп. Алар миңдейт. Юристтер баш коргоо чарасындагы кепилдик берүүдө коррупция бар экенин белгилейт. Анткени азыр каалаган адам кепилдик берип, бирок күнөөлүү боштондукта жүрөт дейт алар. Жаннат Мажитова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1 канал.